Эй, оппозицияң эмесмин, позициядан эмесмин, ыйлап жүрүп кызматка жетчүлөрдөн эмесмин, баары бир деп кол шилтеп кетчүлөрдөн эмесмин. Бегана дебейм мен сизди, абамсыз, абаң абамсыз, сиз дагы мендей адамсыз. Көңүлүмдө сөздөр бар, көп эмес, айтып кетейин да, көп эмес, айтып кетейин да, көп болсо тилимди жулуп аларсыз. Жалганды сыртка чыгарып, чындын өчүн алдыңыз, көп адамды кустуруп, пулдун өчүн алдыңыз, тосмосун алып ак үйдүн, шымдын өчүн алдыңыз. Түшүнбөй калдым ушул жерде, жер берем деп коңшуга, аба, кимдин өчүн алдыңыз? 100 гектардан сүйлөбөң, жер керек, аба, жер керек. Уу коргошун ичирип, эксперимент кылбаңыз, ай, эл керек, абаң, эл керек. Мал урдаган коңшулар, адам урдай баштадың, ай, эртелет, абаң, эртелет. Баткенге келет экенсиз, эл турат сизге сүйөнгөн, алардан жаман бу коңшуңа, адашып гектардан сүйлөп жибербең. Аба, пас кете турган жериң жок, көз жашыңдын агызып, көл кылам деп айтыңыз, бүт жериңди тердетип, өл кылам деп айтыңыз, суудун баарын токтотуп, жериңди чөл кылам деп айтыңыз. Эй, акындык менин милдетим, ырдап айтсам жарашат, баары бир сизди колдоймун, абаң, иш кылган адам адашат. Эй, катта иш кылып жатасыз, майдан ишке жармашпайт, жармашпай, досуңуз дагы иштесин да, аба, тефалга дары кайнатпай. Эй, эсине келсе шалп этек, элдин көөнү жарк этет, ток этер жерин айтканда, ток көп келсе, шунурдан лампичке дагы тарс этет.